70 жыл куфурда, атеизмде, Кудай жок дегенде. Ла илаха илlallah Мухаммад Расулаллах жеткирди, айтты, бир мүнөттөн кийин өлүп калды. Түп түз, иншалла, бейишке барат. Мына сөздүн күчүн көр. Баардыгынан тооба кылды, калиманы акыйкатты айтты. Я Алла, ушул чейин мен сени тааныбай жүрүпмүн деп, кечирип кой. Алла кечиргенге даяр. Кечиргенге даяр Алла. Бул калиманы ар бир адамга, азыр муну көп болсо канча, бир 2 миллиардка жакын адам билет. 6 миллиард адам билбейт. Ага ким жеткирет? 2 миллиарддын биринчи, номер один максаты, проблемасы ошол 6 миллиардка ырайым кылып, мынаны жеткириш керек. Бирок, тилекке каршы, 2 миллиарддын дагы көпчүлүгү ушу сөздү билбей калдык, калиманы билбей калдык. Анча мынча угуп калсак, түшүнбөй деле калдык, түшүнсөк, талабын аткарбай калдык. Мунун талабы бар эле. Бул ла илаха иллаллах, Алланын кулу болуп жашайын, пайгамбардын үммөтү болуп жашайын деген ичинде убада бар эле. Ла илаха иллаллах иқрарул деп коет, кулчулукту моюнга алуу. Мухаммаду Расулаллах тарикатул убудия, ал кулчулуктун жолу. Ла илаха иллаллах эмненики? Кулчулукту моюнга алуу. Мен Алланын кулумун, Алланын кулу болуп жашайын. Эми Мухаммад Расулаллах тарикатул убудия, кулчулуктун жолу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аллага кандай кулчулук кылыш керек, кандай пендечилик кылыш керек, кандай ибадат кылыш керек, Аллага кандай сыйыныш керек, кандай табыныш керек, кантип Алла Таала менен мамиле кылыш керек, кантип мамилени оңдош керек, кантип Аллага жагыш керек, кантип Аллага сүйкүмдүү болуш керек, баардыгын.